Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Сокулук мал базары каналынын катталуучулары! Сиздерде бул экрандагы 52 баш чипированный ургач козулар сатылат экен. Ушул жөнүндө толук маалымат берип өтөм видеодо. Лайкты басып колдоп туруңуздар, достор, каналга катталууну унутпаңыздар. Бүгүн 7 март 2026 жыл, Чүй облусу, Жайыл районундабыз, достор. Бул жерде 52 баш ургаачы козулар, анан бүт баарынын баягы чип бар экен, бүт баары да жебичи таза. Булардын баарынын линиясы бар, достор, азыр айтып өтөм линиясын. Так, линиясы Сапат дейт, Грузин, Торнадо, Адмирал 80, Степной Баяр, Белый Гермес, Шарпей, Павлин, Ваванч, Кемел. А жаштары болсо 7 айдан 1 жашка чейинкилер экен, достор. Так, мунун параметрлери: бойлору 80ден 87ге чейин экен, а кулактары болсо 20, 20 плюс дейт. Бүт баарынын жебичи таза. Так, баасына келсек, 2,5 миң доллардан дейт, достор, бөлүп сатылбайт экен. Бүт баары круг сатылат дейт, вариант жок, только акчага. Доставканы жети областка, анан кийин Казакстан, Өзбекстанга чейин уюштурабыз дейт. Номерди калтырам, толук маалымат алып жүрсөңүздөр болот. Оң караңыздар, бүт баарынын куйругу ачык, моундай болгон. Мына, тик куйрук, белдери түз, моундай болгон светлый ургаачы козулар, көрдүңүздөрбү? Мына. Куйруктары тик, куюлган же баягысы жок. Толук маалыматты алсаңыздар болот, номерди калтырам. Лайкты басып колдоңуздар, каналга катталууну унутпаңыздар. Муну көрдүңүздөр, четкий экен.